Биздин балдарыбыздын, кыздарыбыздын жашай турган жери жок. Аларга 10 жылга бекер беребиз. Атасы дагы, энеси дагы Кыргызстан. Бир тууганы мен, бир тууганы сиздерсиңер. Комнатасынын ичиндеги бүт төшөк журкандарын полностью даярдап алып келип көчүрүп киргизип коебуз. Макулбу? Азыр чыккандан кийин мен берем, мен силер карап коебу, макулбу? Экинчи этаждан баштайлыбы? Мына бир бөлмөсү, мына iki эшик, могу жерде туалет, ванна, могу жерде кухня. Мынакей 30 квадрат, 25 квадрат спальня. Мен ойлоп атам, жетет покачы. Мындан ашыкча. Жаш семьяга жетет да? Жаш семьяга жетет. 5 квадрат окшош. Bizde iki kvartira var, по-моему, Mehmet'den. İki eкен? Бирөө. Ildı жағында da biri var. Ildığında эмес. O ıldı жағында, как ошонун астында biri var. Кошобузда булардычы. 19. Ошондо эме кошобуз. Эки деңиз сервис окшош. Бизге ошондо эки бөлмөлүүдөн 13. Жок, эки бөлмөлүүдө бизге эки квартира керек, а? Экисиnden адемизби? Жок, женский мужской туалет. жок, азыр үстүндө үстүндө. Hazır bunu nimet tosoğuz. Ya. Немелерди мына казыктарды алып көрсөтүп бергенбиз. Казыктарды алып көрсөтүп бергенбиз. Я кызыл. Кете кызылдан, да? Кызылдан. Барата жасайбыз, сүйлөшкөндөрдүн барата жасайбыз дагы. Ошунун ичинде игральный парк, Артына метет. Артына өтөт. Артына өтөт. Артына метет. Да. Мына эмеге келет. Дөрүн кароолканасы. Мына семьядан косактысы. Азыр турган зданиябыз Мына кароолканы, мына азыркы кароолканын арты менен өтүп. Аны отлично. Змеядан түшүп мына өтүп. Всё. Это эмеге барат. Кызыл сызык бар. Всё, отлично. астана эшигине көчүрдү. Вот, это эмелер кийин ремонттон кийин тазалайбыз. Ремонттон кийин полностью тазалап алабыз. Очоккана. Очоккана боебуз анагы жакшылык, жамандыкта эмре койганчы, кой сою үйлөрүп көргөндөрүнчү. Бул жер өзү биздин мэриянын жери, жана Семёй гайынын жери. Бул жер жеке сага караштуу да, жанагы знактарды, жол знактарды жасай турган ишкана болчу. Семёй гай. Ошол жерди ажыратып алып, былтыр где-то бир июль айларында баштаганбыз. Өзү бул жерди жанагы сел саяктар үчүн жанагы туруктуу жашай турган жери жок. Сел саяктарга баш пайнек курсак деп курганбыз да. Анан ал биздин сел саяк жарандарыбызга тетиги Мутабаева көчөдөгү мурдагы неврологический диспансер бар экен, эски. Абдан эскилге жеткен. Ошол жерге ремонтту аларды ошол жака киргиздик да. Анан бул жерде жана айтып кеттим, 2006-жылдан 2025-жылга чейин Ош шаарыбызда үй бүлөлүк балдар үйлөрүнүн бүтүрүүчүлөрүнүн саны 20га жетиптир. 20га жетиптир. Ал 20 жарандын 15-и Ош шаарында, бирөөсү Бишкекте, 4-өө Россияда. Ошол 15 жарандын мындай туруктуу жашай турган жери жок да. Жана кыргызча айтканда, детдомдо тарбияланып чыккандан кийин алардын бара турган, жашай турган жери жок. Бир тууганы жок. Алардын ал биздин жарандарыбыздын бир тууганы, урматтуу жетекчилер, бизбиз. Мен Нурлан Акимжан сиз, то есть ошол биздин тарбияланып чыккан балдардын баарын бир туугандары силер менен биз. Мамлекет. Кыргызстан атасы дагы, энеси да мамлекет. Ошон үчүн ошол жерде 26 бир бөлмөлүү, 28 2 бөлмөлүү квартира бар.
ошолордун баарын ушул жерге киргизебиз. 15-ин тең. Сиз айтып кеттиңиз, экөөсү 2 балалуу депчи. Ошол 2 балалуу биздин жарандарга 2 бөлмөлүү батирин беребиз. Калганына толук 1 бөлмөлүү батирлерди берилет. Булардын жашоо шарты мондай болот. Буларга 10 жылга бекер беребиз. 10 жыл жашашат. Анан да Кудайдын айтканы болор. Так. Бул квартира бүткөндөн кийин толук бойдон ичин под ключ бүтүрөбүз. Ичине кир жугуч машина, холодильник, микроволновка, кухонный гарнитур, шкаф, паласы менен, ичинде төшөк журкандары менен толук бойдон алып кирип киргизебиз. Биз үчүн белек болсун. Ошол эме бизде жашаган ошо жарандар бир 15и баардыгы үй бүлөсү жок. Турмушка чыккан эмес, үйлөнгөн эмес. Алар арасында инвалидтери бар, жашай турган туруктуу жери жок, ошо үйлөнбөй, турмушка чыкпай жүрүшөт. Кудайым буюрса ушул жерди бүтүрүп берип койсок, турмушка чыгышат, үйлөнүшөт, өздөрүнүн турмуш окатын, жашоосун улантып кетет. Могу жерге благоустройствосун карап, балдар ойночу аянтчасын карап, тетиякты асфальт сонун кылып коздоп бүтүрөбүз. Бул жерди буйруса 1 мартка аракет кылабыз. 1 мартка. Эгер аба ушинтип күн жаабай турса, эгер эметип калса, буйруса 25 марттарга толук бойдон бүтүрүп ушул жерге алып киребиз. Макулбу? 25 мартта толук ушул жерге көчүрүп алып келип киргизебиз. Андан сырткары урматтуу жетекчилер, ушул биздин балдарыбыз, кыздарыбыз турмушка чыгып той болуп калчудай болсо, ошо балдарыбыз үйлөнүп той болуп калчудай болсо, ошо биринчи кызыбыздын дагы биринчи уулубуздун дагы тоюн толук бойдон биз мэрия өзүбүз көзөмөлдө өткөрүп беребиз. Биз атасыбыз ошолор балдарыбыздын, биз энесибиз ошо балдарыбыздын биз жанагы бир тууганыбыз. Ошон үчүн ошо балдардыга көбүрөөк көңүл бурсак деген ой келди бизгечи. Бул мен жалпы мен эле жалгыз жеке чечимим эмес, бул мен орун басарларым менен мэрияда иштеген биздин аппарат менен чогуу сүйлөшүп ушундай чечимге келдик. Ошону мен силерге бир тааныштырып айтып коеюн дедим. Азыр тиги балдар келишти, баардык керектүү нерселерин баарын жазгыла, эртең курулуш материалдарын полностью алып келели. Эшиктерди Жомарт сен коесуң, ремонтун Шавкат сен, Милан сен баштайсыңар, биринчи ичинен монтажын баштагыла, ичин толук шыбап, бүтүрүп, телерин салып, стяжкасын кылып, полный ламинат төшөйбүз, коридорго кафель төшөйбүз. Сырттарын болсо базальт менен утепление кылып, сонун сыртын либо керамогранит кылабыз, либо жидкий травертин. Могу сокольный частын болсо, сонун кылып жанагындай богатый кылып шарды төшөп атпайлыкпы, таштардан, гранит таштардан, ошо гранит таштардан татай кылып коздоп эметебиз. Макулбу? Бизге ыраазы болуш керек. Анан жанында эртемей сетмей кылып койсок анда туура эмес болуп калат. Могу сырткы фасадтарын аябай коздош керек. Аябай коздоп, сонун кылып, эштердин калып этик эмелерин коюп, макулбу, карниздерин коюп, биякта таштарын коюп, могу жерге веранда кылып, могу жерге брусчаткаларын төшөп, тетияка площадка, детский площадка кылып, бул жака стоянка кылып, абдан коздошубуз керек. Абдан коздоп, сонун элитный кылышыбыз керек, элитный. Элита болуш керек да. Келген ошо биздин балдар, кыздарыбыз кубанып жашаш керек. Рахмат, мамлекетибизге рахмат, президентибизге рахмат. Мамлекетибиз бар, элибиз бар, жерибиз бар, бир туугандарыбыз бар экен. Биз мына көчөдө калган жокпуз дегенде мамиле болуш керек да аларгачы. Азыр алар иной раз тарынат да, Мына биз 18ге чыктык. Балдар үйүнөн чыктык, эми каяка барабыз дейт да. Каяка барабыз? Ошолордун суроосуна мынакей жооп дейбиз да. Мына мояка келесиң.
Sen mamlaketің бар, елің бар, жерің бар, bir туғаның бар, президентің бар. Мынаке, урматтуу президентибиз мына сага мондай жай салып берди, мамлекетибиз мына сага үй салып берди. Кел жаша деп туруп мына киргизип коюш керек да. Ошондон алардын духу көтөрүлөт, настроениясы көтөрүлөт. Айтат, о бизде керек экенбиз биз мамлекетке. Биз мамлекеттин жараны экенбиз. Элим бар экен, жерим бар экен, bir тууганым бар экен деп туруп кубанычта келип жашашат. Ошо маселени биз катуураак карашыбыз керек. Ошону катуураак карап, ушул биздин жети бизде неме бар, жакшы макал бар го, жетимдин бешенесин сыласаң, бейишке чыгасың дейт да. Ошол биздин как раз балдарыбыздын бешенесин сылап койсок, мына Кудай кааласа бейишке чыгат балдар. Ишибизде жүрүшөт. Эми машина берип атабыз, билектерди кылып атабыз, аркы көйдө төмөн кылып атабыз. Ушул балдары бизден эстен чыгып калып кетет да. Бул балдарды эстеп, бул Нурлан Атилжанович менен Абдеш Шашанович менен, Жеке менен, башка жетекчилер менен, төрага менен кеңештикте ошо туура болот экен, ошол деп ошо токтондук. Алардан жайлайбыз, бир 10 жылга бекер эчтеме төлөбөйт. Эчтеме төлөбөйт. Бардыгын светин, суусун, бүт бардыгын мэрия төлөй турган кылып коет. Бир алар кубанып жашасын, макулбу? Ошондой кылайлык. Все, давайте. Силер калгыла, санагыла, эметкиле, эртең менен ишти башташыбыз керек. Прям срочно. Хорошо?